Бул Кытайдагы архивдик сүрөт. Алдамчылык аракеттер аркылуу мамлекетке 6,6 миллиард доллар зыян алып келген 84 кишинин 14-ü өлүм жазасына тартылуу алдында тартылган. Мындай сүрөт видеолор ондоп саналат. Анткени Кытайда айрым маалыматтарга ылайык жыл сайын 4000ге жакын киши өлүм жазасына тартылат. Алардын так саны мамлекеттик сыр болуп саналат. Анткени Кытайда казынанын акчасына суук колун салган же 463 000 доллардан өйдө пара алган мамлекеттик кызматкерлер келтирилген ири зыяны үчүн дароо өлүм жазасына тартылат. Бул жагынан коңшу өлкө жемкорлорду катаал жазалаган биринчи өлкөлөрдөн болуп турат. Чындыгында баягы акчаны төгүп коюп кутулганы туура эмес өзү. Жазасын алыш керек мыйзам чегинде. Аны бошотуш керек эмес. Бәрі мамлекетке қолын салдыбы, жазасын беріш керек. Мамлекет bize жақсы күресіп жатыр. Закон күчөтүш керек. Анан акыйкатында карап туруп, бирок мыйзамга тартканда дагы курук доомат эмес, акыйкатты билип туруп анан жоопко тартыш керек да. Кыргызстанда Кытайдагыдай катаал жаза колдонулбайт. Көбүрөөк аны менен күрөшүүгө көңүл бурулат. Эми жемкорлор менен күрөштү гана күчөтпөстөн, аларды жазалоону да күчөтүү сунушталууда. Жогорку кеңештин бир катар депутаттары коррупция боюнча соттолгон адамдарга мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштөөгө, ошондой эле президент жана депутат болуп шайланууга тыюу салууну сунушташууда. Соттуулугу жоюлса деле азыркы биздин мыйзам менен кайтадан депутат болуп, кайтадан аким болуп, кайтадан мэр болуп иштеп келишет. Урматтуу коллегалар, ушуга бөгөт койсок, анткени коррупционер эч качан элдин башында турбаш керек. Коррупционер эч качан депутат болбош керек. Сунушталган мыйзамда коррупция менен кармалгандар акча төлөп кутулуп чыгып, соттуулугун жойдурган күндө дагы кайрадан мамлекеттик кызматка алынбай тургандай чектөөлөр коюлууда. Эл өкүлү Чыңгыз Ажыбаев коррупция менен соттолгондон кийин фамилиясын өзгөртүп келип, мамлекеттик кызматка кайра орношкусу келгендерди да көзөмөлгө алуу керектигин кошумчалады. Ушул коррупцияга шектелип жоопко тартылган адамдар шайлоого катышпаш керек. Мындан сырткары мына азыр бир маалымат келип түштү мага. Коррупция менен шектелип жоопко тартылган адам жоопко тартылгандан кийин фамилиясын өзгөртүп, азыркы күнү дагы мамлекеттик кызматта иштеп жатат деп. Ушул маалыматты тактап жатам. Эгерде тактала турган болсо ушул маалымат, сөзсүз түрдө буга чара көрүш керек да. Соңку кездери коррупцияга каршы көзөмөл тууралуу маалымат дээрлик күн сайын жарыяланат. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев 10 күн мурда аткаминерлерге кайрылып, жемкорлукка аралашкандардын баары жазасыз калбасын, күрөш жаңы этап менен жүрөөрүн эскерткен. Айрым жарандык активисттердин пикиринде коррупцияга каршы күрөш жыйынтыгын бере баштады. Бирок жазалоо механизми алсыз болуп жатканын белгилешет. Коррупционердин биринчиден мал мүлкү, үй мүлкү бүтүндөй тапкан ташыганын баардыгы конфискацияга жатат, жаткызабыз мыйзамдын чегинде. Бул бир. Экинчиден мыйзамдын чегинде каралган срокторун алат. 5 жыл болсо 5 жыл, 10 жыл болсо 10 жыл, 15 жыл болсо 15 жыл срогун алып түрмөгө кетет. Эми коррупция менен түшкөн адам мындан ары бизге эгерде түшөт эле болсо чыкпайт. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров өткөн айда коррупцияга каршы күрөштөн жалпысынан 2,5 жылда 10 миллиард сомдон ашык каражат чогулганын билдирген. Башкы прокуратуранын маалыматына ылайык, коррупцияга каршы күрөштөн өткөн жылы мамлекетке 11 миллиард сомдон ашык зыян келтирилген. Анын 3,5 миллиардтан ашыгы акчалай өндүрүлгөн. Ал эми 5 миллиард 701 миллион сому мүлүк катары кайтарылган. Буга мисал катары бала бакчалар, жер тилкелери саналган. Роза Акматжан кызы, Жылыс Кадырбаева, Ош ТВ.